Күз-кыш мезгилдеринде сасык тумоо кенен кулачын жаят. Мындан улам Нурсултан Мамасалиев сасык тумоо оорусун алдын алуу үчүн атайын эмдөө алганы келген. Анткени ооруну айыктырууга караганда аны алдын алган алда канча жеңил эмеспи? Ошо гриппке каршы прививка алган келдим. Могу жаз уже күз келип калды. Күзүндө уже грипп болуп общий башталат. Ошо алдын ала страховка кылып коеюн деп прививка алган келдим. Прививка алгандан кийин 3 күн 3 күн жуунбайсыздар. Бул жериңизди көпкө кармап, аллергия кылбоор белгиле, жылуу жүргүлө. Всегда спирт менен 3 күн 3 күн обработка кылып коесуз. Сасык тумоого каршы вакцина Орусия өлкөсүндө даярдалат. Жыл сайын саламаттыкты сактоо министрлигинин бюджетинен каражат бөлүнүп, атайын буйрутма менен Кыргызстанга алынып келинет. 150,088 дозадагы вакцина сатып алды. Ушу сасык тумоого каршы ал Россиянын производствосунда, аты название Грипол плюс. Бул вакцинаны биз жыл сайын эле тендер аркылуу сатып алабыз. Ошо сасык тумоого каршы быйыл былтыркыга караганда 1,5 эсе көп сатылып алынды. Азыркы тапта мамлекеттик ооруканаларда сасык тумоого каршы эмдөө жүрүп жатат. Ар бир жаран үй бүлөлүк дарыгерине кайрылып, Грипол деп аталган вакцинаны алууга болот. А бирок аталган процедурадан өтүүдөн мурун дарыгердин көзөмөлүнөн кийин гана анын уруксаты менен алганыңыз оң. Анткени аталган вакцинанын каршы көрсөтмөлөрү бар. Биз тоокел топтору деп коебуз, ушу тоокел топтору. Тоокел топторуна биринчиден бул жана медициналык кызматкерлер ошо ооруларды кабыл алган, ооруп калбаш үчүн ошолорго сайылат. Анан жанагы өнөкөт оорусу бар адамдар, жүрөгү, боору, өпкөсү, диабети бар жана ушул сыяктуу өнөкөт оорусу бар адамдарга сайылат. Анан 65 жаштагы жаштан үйдө кары адамдарга, бат-бат ооруган кичинекей балдарга сайылат, анан кош бойлуу аялдарга. Дарыгерлер билдиргендей, сасык тумоо инфекциялык оору эмес, аны антибиотиктер менен дарылоо туура эмес. Андыктан кокус сасык тумоого кабылып калсаңыз, өз алдынча дарылануудан алыс болуп, өз саламаттыгыңызга кам көрүүдө адистер менен кеңешип иш алып барганыңыз оң. Айзада Нурадилова, Гүлчүрө Казымкулова, New TV.